Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, YouTube көрүүчүлөр, биздин каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүнкү курстар кечигип тартып атабыз ноокаттагы. Бүгүн 2023-жылдын 6-июль күнү болуп калды. Курстар бир аз себептер менен ушундай кечигип тартып атабыз, иштер болуп, туугандар, туура түшүнөсүздөр. Рубльдин маанайы жок деп биздин көпчүлүк көрүүчүлөрүбүз айтат. Эми көтөрүлүп калат деген ниеттерде болойлу, буюрса рубльдун дагы курсу жогорулайт. Эми бул жерде коммерциялык Кыргызстан банктагы курстарды көрсөтөйүн. Доллар 87 сом 70 тыйын, евро 95,00, рубль болсо 0,94. Туугандар, эч маанайды түшүрбөйлү. Эми бул дагы бир Кудайдын берген күнү. Эң башкысы, жакшы ниетте болойлу, рубль да көтөрүлөт. Доскреда банк: доллар 87,70, евро 95,20, рубль болсо 0,93. Астыдагы номерлер аркылуу, урматтуулар, Ноокат шаарындагы Нургүл деген эжеден электронный арзан арзан билеттерди алсаңыздар болот. Россиядан Кыргызстанга, Кыргызстандан Россияга. Көл сезону туура азыркы убакта Москвадан көлгө да бар. Бул жерде обменниктер: доллар 87,60, рубль болсо 0,93, казак тенге 17 тыйын, узбек сум 0дөн 75 тыйын болуп турат. Ноокатта бүгүн погода мына ушундай ала булут. Мынакей, каналга көпчүлүк көрүүчүлөрүбүз катталбай көрүп атат. Туугандар, каналга катталып, коңгуроочуну басып, биздин мына ушул чыгарылышыбызга, ар бир чыгарылышыбызга лайктан басып туруңуздар. Эми болсо Азия банк көрсөтөйүн. Бул жерде доллар 87,70, евро 95,00, рубль болсо 0,93. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы курстар.